Ассалому алейкум. Размерлерин айтчы акырдыкын, мал турган жердикин деп атасыздар. Айта кетейин, бул жак чөп салган жагы 1,10 сантиметр. Акырдын чөп салган тарабынын бийиктиги 75 сантиметр, эни 10 сантиметр, бул жагынын бийиктиги 60 сантиметр ичинен. И акырдын ичи туурасы 50 сантиметр, бул жагынын бийиктиги 45 сантиметр. Мал турган жактын эни акырдыкы 15 сантиметр. Мал турган жактан бул жака чейин 45 сантиметр. Мал турган жер 1,80 сантиметр, кык ала турган жер 30 сантиметр и тачка түртө турган жери 65 сантиметр. Жалпы сарайдын узуну 25 сантиметр деп коем, метр, 25 метр. Мына ушундай размерлерин айтып коеюн. Полдон потолокко чейин 2,20 болду окшойт. Ар бир малдын ортосу аралыгы 90 сантиметрден коюлду. Бул жерге неме коюлду элек, алардын желкесине мынау арматураларды сварить этсек болду, бүттү ошо.